Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка менен кирип, өз утушка ээ болуңуз. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Кызык, Анжелика ким үчүн жашайт? Анжелика Кайратова өзүнүн жашоо турмушу, аткарган иштери жана үй бүлөсү тууралуу жаңылыктар менен бөлүшүп келет. Ырчы көпчүлүк учурда ар түрдүү интригалардын чордонунда болуп калат. Бирок чындыгында акыркы учурларда ырчынын жашоосу тынч, өз нугунда өтүп жатканын байкоого болот. Ал Инстаграм баракчасына жүктөгөн сүрөттөрүнүн биринде ал тургай сүрөткө түшүп, эл менен бөлүшүүгө убактысы болбой жаткандыгынан кем сторис бөлүмүндө жашоосу уланып жатканын билдирди. "Эл үчүн, ата эне, бир туугандарым, кыздарым үчүн, анан албетте өзүм үчүн жашаганды билем", – деп билдирүү калтырды. Белгилей кетүүчү жагдай, Анжелика да Рамазан айынын орозосун кармоодо. Булак Заман kg.